Бериңиздер, биз сиздерге кызмат кылып берели деп атабыз. Биз ал үч принциптин негизинде. Эмне себептен башка партиялар менен биздин партиялардын программалары дээрлик окшош деп атабыз? Анткени шаардагы көйгөйлөр окшош. Аткарылуусунда маселе бар, аткарылуусунда маселе бар. Ал маселе туруктуулар гана аткарат деп айтып атабыз. Демек, туруктуулар кимдер дегенде, туруктуулук бизге гана таандык деп, коркпой, көкүрөк чийип, кол көтөрүп айтып атабыз. Эмнеге? Анткени биз 10 жылдан бери өз позициябыздан, өз программабыздан, өз принциптерибизден кылдай кыйшайбай келе жаткан партиябыз. Ар дайым шайлоо эле учурунда эмес, шайлоодон башка учурларда дагы кулак кагыш кылып келе жаткан партиябыз. Айтып атабыз, деп атабыз: мыйзамды урматтайлы, сыйлайлы, тазалыкты карманалы, ыйманды туталы, тартипти орнотолу, анан өнүгөбүз деп атабыз. Бирок, тилекке каршы, айрым бир себептер менен, айрым бир сезимдер менен, айрым бир алдоолор менен, айрым бир куйган чайлар менен, айрым бир домкомдор, мугалимдер аркылуу жиберилген 502 000 сом менен алданып олтуруп, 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 биз ушул күнгө келдик. Биз кайра коңгуроо чалабыз, кайра кулак сөйкө тагабыз, кайра кайрылабыз, айтабыз, эскертебиз. Бул биздин милдет, анткени биз таза жолду эме кылганбыз, тандап алганбыз. Биз улуу инсандардын жолун жолдоп келе жаткан партиябыз. Ал кайсыл улуу инсандар десе, ар бириңиздер айтып жүргөн ошол эле Исхак Раззаков, ошол Насиридин Исанов, ошол баягы Исакеев, Ош шаарына керемет эмгекти жасаган Султан Ибраимов жана тазалыктын үлгүсүн көрсөтүп кеткен Абсамат Масалиев. Биз ушул инсандардын жолун жолдойлу деп келе жатабыз. Ошол себептен ошол инсандардын жолун жолдоп олтуруп, биз сегиз пункттан турган программа жаздык. Ал программа шаардыктардын көйгөйүн чечсин деп жаздык. Алардын баарын айтып бүткөнгө убактыбыз тар болгондугуна байланыштуу негизги аталыштарын гана айталы. Ошону менен сиздерге буга чейин таркатылган программалардын негизинде окуп чыккан болсоңуздар, сунуш, ой пикирлериңиздерди айтасыздар. Программалар айрымдарга жетпей калган болсо, азыр ушул жерден таркатабыз. Мындан кийин дагы убактылар бар, окуйсуздар, карайсыздар, көрөсүздөр, салыштырасыздар, анан жүрөк менен добуш берүүгө чакырабыз. Так иштеген, маданияттуу, илимдүү, баары жогу келишкен болот. Ушунун кадрлары эми жаман болбосо керек. Мына жаш балдар эле эми жаңы 1000 сом берип, 2000 сом берип койгонду койгула, ол арамдан тапкан өзүбүздүн эле акча. Кайта эле ону уялып алып, 1000 сом берип эле уят, ошого таштайлы дебегиле. Ой, эми ушулардын жолу шыдырып алсын, жолдоштору кызырып алсын, ойлогон оюна, тилегиң максатына жетип, Алла Таалам өзү колдосун, а. Амин. Бүтүн Кыргызстан. Ыйман, мыйзам, тазалык.